Мен Жалал Абад областына караштуу Аксы районунун Жергетал айылында 1987 жылы 27 февралда жарык дүйнөгө келгенмин. Кичине кезимен 6 жашыман атама жакын кыз болгондуктан атам бизди отургузуп алып, балдарын анан алдына коюп алып, бизге манас айтып берчү. Анан баягы жаш кезиңде, кичине кезиңде куйма кулак болосуң да, атамдын айткан манасын жаттап алып, анан кийин мен класска барып, анан ошол жерде манас айтып элдин баарын таң калтыргам. Ошондо бала кезимде аябай кыялданчумун, ырчы болом. Мектепте дагы баардыгы мени Айпер аябай жакшы ырдайт, Айпер ырдайт, бир нерсе болсо эле Айпер ырдасын дешипчи. Концерттерге көп чыгып, анан кийин ырчы болсом деген кыял менде сөзсүз болгон. Айылда ошол кошунанын менден кичинекей кыздарын чогултуп алып туруп, анан кийин алдыма тизип алып, бир чоң ташты коюп туруп, ырдаган күндөрүм көп болгон. Оозумду чоң ачып ырдап берчүмүн. Алар кадимкидей концерт көрүшүп, кол чабышып дегендей. Абдан сонун күндөр болгон. Жакшы күндөр өткөн. Окуучулук кездерибиздин бир өзгөчө баягы эмеси, элестери ар дайым эсимде. Балалык кезим ошол Жергетал айылында өттү. 11 классты номер 4 Абджапар Эрматов атындагы Миң Булак орто мектебинен бүтүргөнмүн. 11 классты бүткөндөн кийин ушул медицина факультетине тапшырайын деп ойлонуп, жолго чыгып атканымда апам айтты: "Эгер медфакка өтпөй кала турган болсоң, кызым, мусфакка тапшыр, сен талантыңды өркүндөтүп өстүрүшүң керек, талантыңды жерге таштабашың керек" деп апам өзү ушундай жакшы акыл насаатын айтып мени жөнөткөн. Кудайым пешениме жазып койгон экен, ошко келип, ошол Ошмунун искусство факультетине, бюджетке ОРТнын жардамы менен өтүп калдым. Билимимди өркүндөтүп, музыкалык билим алып, анан ушундай чыгармачылык чөйрөгө аралашып калдым. Алгачкы кадамдарым абдан жакшы башталган. Бизде Ошмунун Үмүт фольклордук тобу бар эле. Эгемберди Талипов агайыбыз жетектеген. Ошол агай сабактан сырткары да, туура ырдоону үйрөнүп, ноталарды бузбай, дикцияны оңдоп дегендей, тексттерди туура айтып, эң алгач Ошмунун кандай мероприятиялары болсо баардыгына биз сөзсүз катышат элек. Андан кийин Ош шаарына таанылып, баягы кичине тапкан тыйын тыпырыбызга ырларды жаздыра баштадык, клип тартып, анан ошентип телевиденияларга чакырылып дегендей, ошентип чоң сахнага аттандык. Чыгармачылыкка төрткөн эң алгачкы инсандар бул албетте ата-энем. Жардамы, колдоосу өтө чоң тирөөч болду мага. Анан эми албетте азыркы учурда сөзсүз түрдө үй бүлөм колдоп турат десем болот. Үй бүлөдө 5 бир тууганбыз, 3 уул, 2 кызбыз. Эгерде бир туугандарым бардыгы ырчы болсо дагы абдан жакшы ырчы болмок деп ойлойм да менчи. Эң чоң агам дагы мындай обону аябай сонун. Эжемин дагы обону жакшы, бирок ал ырчылык жаатка мындай кызыкпады. Андан кийинки агам дагы баягы ырдаса тим эле кээ бир ырчыларга караганда бир аябай жакшы созолонтуп ырдайт да. Менден кийинки иним менден да жакшы ырдайт да. Азыркы күндө дагы гитаранын коштоосунда ырдап калат. Мен ал инимде ырчы бол дедим. Кел, чыгармачылык чөйрөгө аралаш, сен аябай жакшы ырдайсың. Мүмкүн болушунча колуман келишинче жардам берейин. Сен ырдашың керек, мага караганда сен ырдашың керек дедим да. Десем такыр болбой койду. Мен ырчы болбойм, ырдабайм. Негедир эч кимиси кызыгышпады. Бардыгы топтоп мага беришти дагы, ушул сен ырда, сен чык дешип. Бул чыгармачылыктын кыйынчылык түйшүктөрүн бала кезимен бери тартып келе жатам десем болот. Андан соң ыр жаздырууда сыймыктуу нерсенин түйшүгү көп да. Көзгө көрүнбөгөн менен мындай жон тери менен сезип жаткан адамдарга өтө чоң түйшүк жаратат. Көптөгөн бут тосууларга дагы дуушар болгон күндөрүм болбой койбоду. Чоң концерттерге катышып, атайын Ош шаарынан келип, чоң концерттерге катышып,
эфирден кыркылып кеткен күндөрүм көп болгон, концертке деп чакырылып келип туруп концертте ырдабай калган дагы күндөрүм болгон. Ошол нерсенин баардыгы бул чыгармачылыктагы тарткан түйшүктөр, бут тосуулар деп санайм. Өзүңө жаккан ырды тандагандан кийин ал ырды толук ноталарын бузбай ырдоого аракет кылып үйрөнүү, анын баары албетте баягы убаракерчилик, түйшүк. Андан соң ошол ырды үйрөнгөндөн кийин үн жаздырасың. Булардын баардыгы албетте убаракерчилик, түйшүк, убакыт дегендей. Мүмкүн бир ай, мүмкүн бир жыл бир ырдын жаралуусучу, мүмкүн 2 жыл. Менде кээде ушундай ситуациялар болот. Бир ырды аранжировкалатып коюп, анан ал ырга үн жаздырбай жүрө берем. Анан бир жыл, кээде 2 жыл өтүп кетип, анан кийин жаздыргандагы ырлар болот да. Мендечи ушундай ситуациялар көп болот, көп кездешет. Анан эми албетте баягы үн жаздыргандан кийин ал ырды эми элге жеткирүү. Кантип жеткиребиз? Радиолорго таркатабыз, телевиденияларга барганда ырдайбыз. Андан соң азыр эми жакшы болуп калды, соц тармактарга жайылтуу абдан жакшы болуп калды. Ошол интернетке жүктөп, интернеттен жайылтабыз мүмкүн болушунча элге жеткирүү үчүн. Анан ал ийгиликтүү чыгарма жаралып калган болсо, сөзсүз түрдө ага клип тартырыш керек. Эң биринчиден каражат жагын каржылаш керек. Экинчиден формаларды бир клипке жок дегенде бир 3 же 4 форма даярдаш керек. Анын баары чоң акчаны талап кылат. Андан соң клипти дагы ийгиликтүү жаратканга аракет жасашың керек. Ийгиликсиз жаралып калган клиптер да болот. Менде азыр ошондой дагы клиптер бар үйдө, ноутбукта өзүм эле көрөм, чыкпай калган клиптер бар да, элге чыкпай калган, ийгиликсиз жаралып калган ноутбукта турат да. Мен негизинен ырчы болом деп ырчы болбодум да. Кудай таалам бир жолуму ачып, мага ушундай жолдорду көрсөтүп, өзү мындай ырчылыкка жол ачып берди десек болот да. Ырчылыктан сырткары мен Ош улуттук драма театрында эмгектенемин. Менин чыгармачылык жолум үй бүлөмө терс таасирин көп деле тийгизбейт. Кээ бир учурларда баягы жетишпей ал кызматка бул жака барып калгандарда, концерткеби же болбосо башка чакырууларга барып калгандарда балдарымды гана сагынып, балдарым күтүп, ушундай гана ситуациялар кездешпесе, атак көп деле терс таасирин тийгизбейт. Рыспат Абдыкадыровдун келчи кыш жилдеде кымбатым деп ырдадым да. Буну буга чейин дагы айтып келем да. Келчи кыш жилдеде кымбатым деп ушул ырды ырдагандан кийин кыш жилдеде турмушка чыктым да. Ушул нерсени көп мындай салыштырып айтып калам. Андан соң бир улустан колаанын Баары сен деген чыгармасын жолдошума арнап аткарып чыктым. Эми негизи мындай жакшы нерсени ниет кылып, жакшы нерсеге көздөсөң, ошол аткарган чыгармаңы делечи жакшылыктар боло берет. Анан армандуу ырды ырдаганда сөзсүз түрдө менин эмеме жашоо турмушума эч кандай байланыштары жок. Армандуу чыгармалардын жөн гана баягы ырчы катары ошол нерсени жүрөгүмдөн кабыл алып, ошол нерсени аткарып көрөйүнчү, мүмкүн элге жеткире алаттырмын деген максатта гана ал нерселерди аткарып келем да. Кадимки Кудай таалам тарабынан берилген өнөрдү бапестеген, барктаган, билим алып аны өркүндөтүп, ошо эли журтуна жакшы чыгармаларды тартуулоону максат кылган Айперимин. Мен аткарган чыгармалар элимдин жүрөгүнөн түнөк тапса деген ниет кылган Айперимин. Анан эң негизгиси мен аткарган чыгармалар кимдир бирөө жеке жашоосунан жаңылып жүргөн болсо, ошолорго бир пайдасы тийген болсо экен дегенди каалаган Айперимин.
же болбосо бир тарбиялык мааниси терең чыгармаларды элге жеткирсем экен, кимдир бирөө жаңылышып жүргөн болсо ушул чыгарма аркылуу туура жолго түшсө экен деп ниет кылган Айпери Кулбаева. Шоу-бизнес чөйрөсүндө мени капаланткан нерсе баягы чыныгы өнөр адамдарынын өз учурунда бааланбай жаткандыгы өкүндүрөт. Өзүм тууралуу гана айта турган болсом, баягы элге таанылып, анан кайсыл жерде жүрсөң дагы баягы элиңдин сага болгон сый урматын көрүү бул кубаныч. Ал эми сүйүнкөн нерсе жөнүндө айта турган болсом, кыргыз элибиздин уучу куру эмес экен, аккан арыктан суу агат дегендей, баягы таланттуу аталарыбыздын, таланттуу апаларыбыздын жолун жолдогон арабыздан ушундай өнөрлүү, ушундай аябай жакшы чыгармаларды мындай жеткиликтүү аткарган жаштардын бар экендиги, таланттуу жаштардын өсүп келе жаткандыгы сүйүндүрөт. Окуп жүргөн кезде күндө көнүгүүлөрдү жасачубуз. Ал эми азыркы учурда ушул жандуу ырдоо менен көнүгүүлөрдү жасап турам. Анан атайын бир нерселерди ичип, же болбосо үнүм жакшы болсун деп бир нерселерди пайдаланбайм. Мамлекеттик наам мен үчүн чыгармачылык эргүү, чыгармачылык стимул. Дагы да иштейин, дагы да элиме жакшы чыгармаларды тартуулайын. Чыгармачылыкты токтотпой, кайрадан өстүрүү, өркүндөтүү, баягы күч топтойсуң деп ойлойм да. Көпчүлүк айтышат, ушул боорукерлигим бар. Адамгерчилик сапатты эң жогору коёмун, жалган сүйлөй албаймын. Анан бетке айткан характерим дагы бар, албетте. Ырчылык бул мен үчүн кесип. Ырчылык менин жан дүйнөмдүн азыгы жана жашоомдун маңызы. Бүгүнкү аткара турган чыгарманын текстин Алтынбек Исмаилов жазган, обону Бурул Стамкулова эжекебиздики. Сүйүү жашоо булагы чыгармасынын негизи биринчи тексти жаралган экен. Текстке анан обон жаралып, анан мен аткарып калдым бул чыгарманы. Мага жакканы бул текстке обондун шайкеш келгендиги жана терең мазмундуулугу, текст менен обондун баягы бири-бирине жуурулушуп, мындай адамдын жүрөгүнөн орун алгандыгы да. Бул ырдагы сөздөрдүн жеткиликтүүлүгү жана сөздөрдүн мааниси мени өзүнө тартып алды. Сүй эгеңди, ал дагы сени сүйөт, карачы деп атат да. Бул чыгарманы аткарып жатканда менде өзгөчө сезимдер пайда болот. Баягы каным менен кошо аруулук, тазалык денемде жүгүрүп турат. Аллахты сүйүп, Аллахты элестетип, ушундай башкача сезимдер менен толкуп, эргип, төгүлүп, балкып дегендей аткарам. Комуздун коштоосунда ушундай фольклордук чыгарма болгондуктан атайын этно форманы тандап кийдим. Негизи бул форманы ушундай комуздун коштоосунда аткарылган чыгармаларга жана эл аралык конкурстарга кыргыздын жүзүн көрсөтүү максатында атайын буйрутма берип тиктирген.